урук анализи боюнча 70% ал Кудайга шүгүр. Мындан да аз пайыздар менен да балалуу болуп атат негизичи. Кудай буйрса балалуу болот. Но эгерде балалуу болбойсо дагы изилдөөлөрдү өтүш керек. Себеби факторлор көп да балалуу болбогондо. Негизи жана уруксуздуктун түрлөрү болот, 5 түрү болот. Ошонун түрүнө карата изилдеш керек. Биринчи, экинчи түр бул проблемадан чечилет экен. Анткени 70% уругу бар деген ал Кудайга шүгүр жакшы буйрса. Значит, жана иммунолог фактор деп коет. Анан жана идиопатиялык фактор деп коет. Тип түрү болот да, экинчи. Беспричинный бесплодие деп коет и иммунологическое бесплодие деп коет. Ошон үчүн чечим билиш керек кайсынысынын түрүнө. Ага карата изилдөөлөр бар атайынчы. Балким жана аял кишинин шейка маткасында атайын эме жибиткич чыгарат, слизистая деп коет, шеечная слизь. Ошого карата ал мүмкүн урукту өткөрбөй ошол жерден өлтүрүп атат, шейкадан элечи. Мүмкүн ал барбы жокпу. Анан канынан анализ тапшырат, иммунологический тест деп коет, антиспермальный антитела деген бар, ошондой атайын анализдер бар. Ошого карата билиш керек. Аны аял киши да тапшырат, эркек киши да тапшырат. Мүмкүн ошол антителар мар тест деп коет, анычы. Ошол тесттерди өтсө, эгерде тиякта да жакшы болсо, биякта да жакшы болсо, анысын билиш керек. Анткени алар дагы урукту аялдын уругуна чейин, жумурткасына чейин жеткирбейт. Ошон үчүн оплодотворение болбойт. Ошон үчүн караш керек.